Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Мен силерге бүгүн базардагы күрүчтөрдүн баалары канча болуп атат, ошону билип бергенге аракет кылам, урматтуу достор. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Аке, күрүчтөрүңүз канча болуп атат? Могу азыр күрүчтөрдүн аттары бар да ар биринин. Могу эмне деген күрүч? Бул Индонезия күрүч. Индонезия күрүч. Индонезия күрүч. Бунун баасы канча, аке? Бунун баасы 160 сомдон. Индонезия күрүчү 160 сом, а булчу? Бул Кара Дарыя, 150дөн. Кара Дарыя күрүчү 150 сом экен, урматтуу туугандар. Кара Дарыя күрүчү 150 сом. Булчу? Лазер 200 Лазер. сом. Лазер 200 сом экен. Бул күрүч? 150 сомдон. Алаңге күрүчү 150 сом. Булчу өзгөнбү? Баткен. Баткен экен. Баткен күрүчү канча? 160 сом. Булчу? Ал Камалина, Казакстан. Камалина. 130 сомдон. Казакстан, 130 сомдон экен. Булчу? Байдала, 125. Байдала күрүчү 100 25. 125 сом. Ушу менен чогуу могулардын да. Бул эмне эле? Нокот. Нокот. Нокоттун баасы канча? 180ден. Нокот 180 сом экен, урматтуу туугандар. Гречка? Гречка 75 сом. Гречка 75 сом. Лоя. Лобия, ак лобия. 70тен. Ак лобия 170 сом экен, урматтуу туугандар. Перловка. Перловка. 60 сом. 60 сом. Бул жүгөрү тамакка кошулабы? Көчө. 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 Көчө 80 сом килоси. 80 сом экен, урматтуу туугандар. Маш 150дөн килограмм. Маш 150 сом экен. Эми ушунун жанында могу майларыңыздын да бааларын айтып коеюнчу. Майлар 500 сомдон. 500 сомдон 5 литр май бар, а? 5 литр. Могу 1 литр, 1 литрлерчи? 120 сомдон. 120 сомдон экен, урматтуу туугандар. Так, бияктан дагы эмнени тартып койсом болот? Макарондоруңузду айтып коеюнчу. Макарондор 180ден 2 килолик. 180ден 2 килограммдыктар. 230дон 3 килолик. 230дон 3 килограммдыктар. 350 сомдон 5 килолик. 350 сомдон 5 килограммдык макарондор экен, урматтуу туугандар. Китлаптарчы, аке? 100 сомдон. Китлаптардын килограммы? Килограмм 80 сомдон бар. Мыналар 1 кило 200, 100 сомдон. Могу 100 сом экен, 80 сом экен бул жак. Ошол, урматтуу туугандар, базардагы азыр орточо күрүчтөрдүн баасы ушундай.